Aslan Sultanbekov okuçu. Jaş bolsa da mamlekettik deңгээлдеги долбоорлорду жасоого кызыгат. Кыргызстан тоолуу өлкө. Андыктан жайлоолордо электр чуалгылары жок жайда электр энергиясын алуу механизмин ойлоп тапкан. Ага шамалдын жана күндүн жардамы керек. Бул электр энергиясын автоматташтыруу проект болот. Бул проектти жайлоолорго колдонсолот да, мындай айткандачы. Мисалы, жайлоолордо ток жок болот азыр. Мисалы, биздин Кыргызстанда азыр ток жетишпей, ошолорго колдонсолот да. Мисалы, токту телефон аркылуу эмет койсот, мындай бөлүштүрүп жаргашак, кайсы жака өткөн болот, бөлүштүрүп. Шамалдын электр энергиясы батарейка зарядтайт. Батарейканы зарядтап барып бул эме үйдү жана мени эшикте эме электр энергиясы менен камсыз кылат да. Асландын долбоору байкелүү орунду да багындырган. Апрель айында Сүкөлдө уюштурулган биз 21-чи кылымдын интеллектуалдарыбыз кароо сынагында 3-чү орунду ээлеген. Ага жети дубандан жана кошуна өлкөлөрдөн да келишкен. Апрелде апарганбыз бул Сүкөлгө. Сүкөлгө апарып бул проект менен 3-чү местен алып келгенбиз. Аякта биз 21-чи кылымдын интеллектуалдыбыз деген эме конкурс болгон. Ошондон 3-чү местен алып келебиз. Дагы Сүкөлдүн дагы Сүкөлгө деле жети областтан бардык Кыргызстандын ошо. Алтын түйүн улуттук балдар инженердик техникалык академиясына таланттуулар чогулат. Сабак өтүүдө да техникага болгон кызыгуун арттырышат. Башка окуу борборлорунда 100% окууга үндөсө, бул жакта 90% практикага басым жасалат. Кол менен иштешет, кол менен проектилерди, макеттерди, моделдерди жасашат. Анан ошол жасаган моделдерин бизде жылда 16 конкурсубуз бар. Илимий техникалык олимпиада, биз 21-чи кылымдын интеллектуалдарыбыз деген конкурстар бар. Мына ошол конкурстарга балдар өздөрү жасаган проектилерин, макеттерин корошот. Ал конкурстарга Россиядан, Белоруссиядан, Казакстандан балдар келишип, ал жакта өздөрүнүн проектилерин коргошот. Белгилей кетсек, академияда 1900 окуучу билим алат. Алар 160 тайпаны түзүп, анын 102'си техникалык чыгармачылык менен алектенет. Окуу борборуна өлкө башчы Садыр Жапаров улуттук макамын ыйгарган. Асылбек Байалиев, Жакшылык Исаков, ЛДР, Бишкек.